Кубанычбек Камыралиевич, тиги Орунтаев өзү эмне келген жок, министр? Биз Нурдан Кемелович администрацияда совещанияда, анан эми замдар келдик, Алтыбек Тогузович. Эми өзү келип, ушул жерде өзү жооп бериш керек эле да. Ошол өзүнүн айткан сөзүнө. Сиз айтып атасыз азыр, биз ошол проектировщиктерге эле 500 миңден айлык, тиги 6 айга, 4 айга деп айлыгын алып атат. А Нурдан Кемелович өзү айтып атат, ай сайын ар бир ошол курулуш министрлигинде иштеген кызматкерлер 500 миңден кем эмес айлыкты алып атат бүгүнкү күнү деп. Ишенбесеңиз, соц тармакты ачып туруп, ошонун сүйлөгөн сөзүн койсоңуздар бияка. Эми сиз айтып атасыз, бул жерде тиги Кундуз Кошалиевичти кичине кекетип, 680 курулуш жүрүп атат, мурда эки үч курулуш жүрчү деп. Мурда акча жок болчу. Бүгүнкү күнү сиздер өзүңүздөр 1000 курулуш акча таап келип аткан жоксуздар. Ошол биздин казынабыздагы, бюджетибиздеги акчаны бөлүп берип, сиздер ошону көзөмөлдөп, ишти жүргүзсүн деп сиздердин министрлигиңизди мурун агентство элеңер, министрлик кылып түзүп берди. Сиз колко кылып атасыз, биз 680 курулушту жүргүзүп атабыз деп. Мамлекеттин каражаты бөлүнүп берип атат. Сиздер ошол курулушту жүргүзбөй, мына бүгүнкү күнгө чейин көптөгөн курулуштар токтоп, мына мен жетинчи созывда сиз менен бирге ошол Корумду айылы, Ичке Суу, Фрунзе деген айылдарга бардык эле суу боюнча. Мына бүгүнкү күнгө чейин бүтө элек. Мен сегизинчи созывга жаңы депутаттыкка шайланып келип калдым. Бир Камчыбек Кыдыршаевич айткандай, тиги президенттин мөөнөтү бүтүп атпайбы дегендей, биздин депутаттык бир мөөнөтүбүз бүтүп, кайра шайландык. Сиздердин көзөмөл жок. Бүгүнкү күнү мактанып, калпты айтып отурасыздар. Мына сиз билесиз, бир жыл, 2 жыл ошол проектировщиктер бир мектептин же бала бакчанын ПСДсын бир жыл жасайт. Бүгүнкү күндө мына сиздерге чейинки, ошо Нурдан Кемеловичке чейинки министр, ага чейин дагы типовой кылып мектеп, бала бакчаны бүт баардыгын бирдей кылып өткөргүлө деп сунуштап, президентибиз да сунуштады эле. Бүгүнкү күнү ар бир айылда, ар бир районубузда жаңы курулуп аткан мектеппи, бала бакчабы, андан бөлөк больницабы же ФАПпы, проект жасайбыз деп отурасыңар да. А эмне үчүн типовой болбойт? Биздин Кыргызстанда баардык жердин баардыгы бирдей, ошол тоолуу шартта жашайбыз, билесиз. Эмнеге, айтыңызчы ошону? 2 жыл проект жасайт. Тогузбаевич. Котлованын казгандан кийин бир жыл экспертиза өткөзөбүз, жеринин топурагын алып атабыз, болобу, болбойбу деп. Сиздер көзөмөлдөбөгөндүктөн ар бир бүгүнкү күнү частный ошол проектировщиктер мамлекеттин акчасын 1 миллион, 2 миллион, 5 миллионго чейин ошолорго кетип атат. А мамлекетибиздеги бала бакчабы, мектеппи, больницабы, баардыгы окшош болсун, типовой деп, типовойго өткөнбүз да. Ошол типовой проектини сиздер, мына Нурдан Кемелович канча болду иштеп атканына? 2 жылдан ашты. Сиздин иштеп атканыңызга ошол андан мурун иштеп аткансыздар. Эмнеге киргизбейсиздер муну? Акылбек Тогузбаевич, жооп берип коеюн. Жооп бериңиз. Сиз айткан суу маселеси боюнча, суу маселесин биз Минсельхозго өткөрүп бергенбиз. Биз ал жерге эч кандай Кое туруңуз, токтоңуз. Минсельхозго канча проценти бүткөн, жаңы башталганын аларга өткөрүп бердиңер? Канча проценти силерде калды, ошону айтыңыз. Калп айтпай. Сүйлөсөңүз, чын сүйлөңүз да, калп эле айта бербей. Туура. Канча проценти Акылбек бүткөнү сизде Тогузбаевич. калды? Бүтөргө 5 проценти калганды бизде калган, калганын баарын Минсельхозго өткөрүп бергенбиз. Бизге тиешелүүлөрдүн баары азыр суу боюнча болгону республика боюнча 21 объект калды, калганын баарын бүт өткөрүп бергенбиз. Экинчиден, сиз айтып аткан бир жылдап, 2 жылдап топурагы казылган боюнча объект андай жок. Мына ачык сүйлөшөлү. Типовой проектилер деп атасыз. Мына Кундузбек Кошалиевич калп айтпайт. Токтогул районунда генерал барып, Камчыбек Ташиевич тапшырма бергенден кийин 15 күндөн кийин Кое туруңуз эми, ушул жерден токтоңуз анда. Мына Каракол обл больницанын котлованы казылганына канча жыл болду? Каракол обл Айтыңыз. больницаны сиз мына ачык айтып коюңуз. Ким салып баштады эле? Жок, ким салып баштаганын билбейбиз. Эми ким салып баштады эле? Былтыр сиз да болгонсуз, Нурдан Кемелович дагы ошол жерде, президентибиз тапшырма бергенде сиз да болгонсуз. Жок, барган. Эмне болду? Туура, бирок Айтыңыз. сиз айтканда котлованды кашып баштаганда ушул Минкурулуштун жоопкерчилигинде беле? Сиз ачык айтыңызчы ушул жерден. Жок, Минкурулуштун көзөмөлүндө эмес болчу. Былтыр сизге өттү да. Сиздерге өттү да. Минкурулуштун көзөмөлүндө. Былтыртан бери эмне болду, айтыңыз? Эмне иш жүрдү? Минкурулуштун көзөмөлүндө болчу. Былтыртан бери эмне иш жүрдү? Эми көзөмөлгө алып туруп, сиз менен акылдашып туруп, ошол биз ойлогондой больницаны жанына чоң больница салалы деп сиз менен акылдашпадыкпы, туурабы? Жок, кана, эмне болду? Бир жылдан бери эмне болду? Эмне иш жүрдү? Кана болгондо, ошол жактагы айыл өкмөттөр жерди трансформация кылып өткөрүп бергенден кийин жазында ишти баштап. Жок, айыл өкмөт эмес, ошол жерде котлованын платформасы курулуп калган. Сиз ошол жерде болдуңуз, Нурдан Кемелевич болду. Эмне иш жүргөн жок былтырдан бери? Айтыңызчы, ошону айтыңыз. Акылбек Тогузбаевич, эми сиз Азыр айтып атасыз, котлованы казылып, бир жылдап турган жок дедиңиз. Бир жылдап туруп. Мына, калп айтып атат деп. Мына, ачык айтыңызчы, ошол жерге Минкурулушка акча бөлүндү беле же бөлүнгөн эмес беле? Бөлүнгөн эмес да, туурабы? Кандай Кайсы акча бөлүнгөн? менен салалы аны? Келбейсизби? Могул жерде акча бөлүнбөй Заявка атат. берилген да, эми ошо акчасы бөлүнсүн Талант да. мырза, кыйкырбай, мындай жайыраак сүйлөсөңүз, ооба, эмоцияга алдырбай. Ошол жерде өзүңөр бардыңар, Нурдан Кемелевич, специалисттериңер менен чогуу бардыңар. Эмне иш жүрдү? Жүргөн Ошону жок. наоборот, чогуу барып, котлованы жоопкерчиликти менен. алып, ошол объектини албадыкпы, Алтынбек Тогузбаевич? Эми сиз өзүңүз эчип барып, биз ошону алдык го буга чейинки мындай. Жок, алган менен иш жүрбөй атпайбы. Бир жылдан бери иш жүргөн жок да. Жүрдүбү? Айтыңыз. Акчасы бөлүнө элек болуп атпайбы, Алтынбек Тогузбаевич. Акчасы бөлүнбөсө, эмне кылып салалы, айтсаңыз? Аны силер айткыла да, мына айт, келгиле, айткыла, акча бөлүнбөй атат, курулуш жүрбөй атат, жардам бергиле, мен бюджеттен акча бөлүнгөн жок, быйыл да каралган жок, быйыл да каралган жок дагы. Эмнеге силер Быйыл акча чуркабайсыңар? Мына, бюджетти бекитип бериңер, мына, переченьге кирдик, Алтынбек Тогузбаевич, ошол жерди баштайбыз. Эме, ар бир нерсени, Талант мырза, мындай туура маалымат бериш керек да. Ар бир депутатка эле силер кыйкырып, Нурдан Кемелевич экөөңөр коркута албайсыңар. Жок, андай болгон жок дейм, Алтынбек Тогузбаевич. Мына, канча жылдан бери сиз айткандай бир созывда, экинчи созывда чогуу иштешип келатабыз, чогуу жетелешип объектилер карап келебиз. Сиз дагы чындыкты айтып коюңуз да. Мына, больницаны бетке алып атасыз, больница Минкурулуштун составында эмес болчу да. Азыр мына жакта, мына, онлайн менен элдин баары көрүп атат, анан элдер ойлоп калат да, а чын эле эчтеке кылбаптыр деп калат да. Ачык айтып коелу да, бизде эмес болчу да ал. Түп районунда Корумду айылынын суусу силерде калган. Мына, мен Минсельхоздон дагы сурап атам, эмне болду десек, ал сиздерде, Минкурулушта деп атат. Мына, андан бери, 10 жылдан бери бир айылдын суусун бүтүрө албай атасыңар, анан жөн эле мактанып атасыңар, 680 объект куруп атабыз деп. Берилген акчаны силер көзөмөл жүргүзүп, курулушту технадзоруңарбы, барыңар биригип, ошол ишти сапаты кандай жүрүп атат, эмне болуп атат, ошону ишти. Мындай кылалы, Акылбек Тогузбаевич, если ушундай ар бир объекти менен мындай териштирели десеңиз, азыр жыйналыш бүткөндөн кийин мен сизге ар бир объектини эмне үчүн курулбай атат, эмне үчүн бүтүп атат, кандай маселе болуп атат, обосновать этем. Мисалы, Көл областы боюнча былтыр, быйыл, былтыркы жылы 39 объект бүтүп атат бир жылда. Эмне, жаманбы? Жаман эмес, жакшы. Жакшыбы? Кудайга шүгүр дейбиз. Анан жасалып атат да иштер. Анын неме, узуну бар, туурасы бар дегенде, бул курулуш деген туруп туруп эле бир палочка менен мозаика кылсаң туруп калбайт да. Ал бир курулуштун эртең жер титирейт, эртең жер чөңөт, башка маселелер болот. А кулап түшүп калса, ким жоопкерчиликти алат? Баштаган ишиңер 10 жылдан бери бүтпөй атса, ошо Жок. суу, элдер кайрылып атат, канча деген кайрылып атат. Акылбек Тогузбаевич, 10 жылдан бери бүтпөй аткан көлдөгү бир объектини көрсөтүп бериңиз, мен сизден кечирим сурайм. Айтып атпаймынбы, мына. Андай жок. Көрсөтпөй эле айтып атам. Түп районунда Коромду деген айылда 10 жылдан бери таза суусу бүтпөй атат. Сиздер көзөмөлдөбөгөндүктөн, ошол суу, элдер таза суу ичпей, баягы арыктан аккан курт болгон, мал кечкен суун ичип, ошол жаш балдарыбыз оорукчан болуп атат. Мындай айтайынчы, сизге айтып атам, көргөз дейсиз, айтып атса дагы, мына, стенограммага да жазылып атат. Эртең алып барып көргөзөйүн ошол айылды. Ошо суу. Министриңерди кошо баш кылып алып баргыла, көргөзөйүн, элдин кайрылуусун, элдин көйгөйүн сизге көргөзөйүн. Акылбек Тогузбаевич, чогуу барып келели, хорошо. Акылбек Тогузбаевич, эмки депутатка сөз берели.